Жыл башындагы жогорку кеңештин жалпы жыйыны бир катар жаңжалдуу маселелер менен башталды. Эл өкүлдөрү Кубанычбек Нурматов менен Өмүрбек Бакиров мушташып кетти деген маалымат тараган. Бирок Кубанычбек Нурматов бул маалыматты төгүндөгөн. Жогорку кеңеште кийинүү талабын сактабаган баштапкы кесиптик билим берүү агенттигинин өкүлү Талантбек Тынысов тил уккан. Эмне себептен жогорку кеңешке футбол качан келип атасыз? Жетекүү зорп алан эртең менен эме кылды айтылды. Мен свитер менен отурам. Эртең менен гана мага ушул жерге эме болорун айтылды. Жетекчи келмек болчу. Ооруп калыптыр. Сиз жумушка футболка чейин барып жүрөсүзбү? Бул свитер футболка менен жашыр. Болмосо теч эмне бул жер базарбы же? Сиз комитет чечими боюнча дагы чакырылгандар катарына жок экенсиз. Сиз бара берсеңиз болот. Бул жагдай социалдык тармактарда катуу талкуу жараткан соң вице-спикер Мирлан Бакиров аталган мекеменин кызматкеринен кечирим сураган. Эгерде ошол инсандын жеке абройуна, жеби бүлөсүнө же кандайдыр бир коомчулукка кандай бир катуу тийип кеткен болсо, мен ушул мүмкүнчүлүктү пайдаланып өзүр сурап кетемин. А бирок депутат Алмаз Токторов үн каткан жок. Мындан улам анын парламенттен кетүүсүн талап кылгандар дагы чыкты. Кытай миграциясы өлкөдө катуу талкуу жаратып, эл митингке чыкты. Бул туурасында жогорку кеңештин депутаттары өз пикирлерин айтышты. Кыргызстандын жарандары ошол эле Кытайда, Орусияда, Казакстанда, Өзбекстанда жумушка уруксат кагазы жок, же болбосо визасынын сурогу өтүп кеткен абалда жүрө албайт да. Биз деле ошондой мамиле кылышыбыз керек. Алар дагы бизде визасынын сурогу өткөн, жумушка уруксат кагазы жок, мыйзамсыз жүрбөш керек да. Мыйзамсыз миграция деп атабыз. Мыйзамсыз жүргөн Кытай жарандары деп атабыз. Мына ушул тармак боюнча дагы Кытай тараптын дагы позициясын элчилик аркылуу, тышкы иштер министри аркылуу биз маалымат алышыбыз керек. 60 эле кыз кытайлык жарандарга күйөөгө тийсе эле булар мындай 60 миңди жазып атышат да. Бирөө атайын ушундай кылып атат да. Значит, булар ушундай жазгандар мамлекетте туруксуздук болсун деп ушундай каалоо менен жазып атышат. Жогорку кеңеште тартыш жараткан маселелердин бири түкүрүккө салынган айыппул болду. Кээ бир эл өкүлдөрү бул туура чечим деп эсептесе, айрымдары бул аша чапкандык деп билдиришти. Туура айыппул болуш керек, бирок айыппул айлык пулдан жогору болбош керек да. 5000 сом пенсия алган чалга барып, сиз насыбайыңызды түкүрдүңүз, 5500 сом төлөдүм десип төлөчтү айтып көрүлөчү. Жерге эмес, бетке түкүрөт. Менин өзүмдүн жеке бир ишимде шаар кадимкидей тазарганып калды да. Бул 5500 салганы абдан ерди дүүлүктүрүп, абдан көп бул боюнча талкуу болгону биз ушул маданияттын маселесине элдин көңүлүн бурганыбыз жагы жакшы болду. Эми менин оюмча ал айыппулду азайт эле коюш керек. Ошо менен ушундай кадамдар менен биз бул өзүбүздү, жерибизди сыйлаганы, өзүбүздүн маданиятыбызды сыйлаганды үйрөнөбүз.